Жылытуу мезгили башталгандан тарта Бишкек шаарында абанын булганысы дагы бир жолу жогорку чекке жетти. Мындан улам адистер маселеге олуттуу көңүл буруп, жакынкы 2 жылда чечилбесе, халктын саламаттыгында ири көйгөйлөө жараларын айтышууда. Маселен, ошол эле балдар арасында тубаса шал илдетине чалдыккан жана ара төрөлгөн балдардын саны көбөйүшү мүмкүн экендигин айтышууда. Ал эми калааны каптаган кара түтүн чоңдор арасында жүрөк, онкология жана өпкө ооруларын санынын арбышына алып келет. Дүйнөдө абасы булганган бир катар өлкөлөр көйгөйдү кыска убакытта чечишти. Айрымдары болсо алдын алуу үчүн аракеттерин баштады. Россиянын кээ бир шаарлары жылытуу борборлору түтүндүн ордуна буу чыга тургандай от казандарын ойлоп табышкан. Кубаттуулугу дагы, баягы сытканы дагы аябай жакшы экен да. Бул биринчи эме да, баягы чечим да. Бул жакын эле Россиядан ошонун буйрутума менен алдырсак болот. Ушул деген жана биздин ТЭЦке койсок болот, макул көмүрдөн биз такыр баштай турабайт экенбиз. Башка өлкөлөрдө дагы ыш көйгөйү мүмкүнчүлүктөрүнө жараша чечилип келген. Монголиянын борбору Улан Баатырдын жашоочулары жылытуу мезгили башталгандан тартат тагыраагы 1-ноябрдан баштап түнкүсүн жарыкты акысыз колдонууда. Каала бийлигинин мындай чечими Улан Баатырда кара түтүн нормадан жогору болуп жатышы себеп болгон. Калк акысыз отунга өткөндөн кийин Монголиянын борборунда абанын булганышынын көрсөткүчү өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 49.6% төмөндөгөнү байкалган. 2018 жылы Улан Баатыр дүйнөдөгү абасы эң эле кир шаарлардын ичинен Бээжинден кийин 2-нче орунду ээлеген. Ал эми Улуу Британия бийлиги Лондонго кирген эски машиналардан акы алууну киргизген. Жеңил жана жүк ташуучу унаалар, мотоциклдын ар бири 12.15 фунт, автобус жана эл ташыган башка транспорт каражаттары 100 фунт төлөшөт. Шаардык муниципалитетке солярка менен жүрө турган коомдук транспорттарды сатып алууга тыюу салынган. Парижде болсо 1997 жылга чейин чыгарылган унаалардын жүрүшүнө бөгөт коюлган. Нидерландыда, Францияда жана Испанияда электромобилдерди сатып алууну каалагандарга мамлекет тарабынан жеңилдетилген насыя берилет. 2014 жылы Кытайдын бир катар шаарларын кара түтүн каптаганы белгилүү. Абанын булганышын жогорку чеги Бээжинде өзгөчө байкалган. Маселеге мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулуп 5 жыл дегенде араң жөнгө сала алган. Ал үчүн 2.5 миллиард доллар жумшаган. Кыргызстанда мынчалык көлөмдө каражат жок болгону менен көйгөйдү чечүүнүн башка жолдору бар. Маселен, Европа өлкөлөрү сыяктуу көмүрдөн баш тартуу же болбосо балыкчы менен суусамыр өрөөнүндө шамалдан электр энергиясын ала тургандай станцияларды куруу. Чакан кестерди курам деген ишкерлерге мамлекет тарабынан жеңилдиктер берилсе, экологиянын жакшырышына жол ачылмак дешет экологдор. Бул мындай да биз изилдеп көргөнбүз. Мунун баарын аяк жагында, арт жагында баягы бул бизнес, кызыкчылык бар да. Көмүр сатуу кызыкчылыгы, мунай сатуу кызыкчылыгы, мына ушул эки. Андан кийин баягы бизнес алып кетчилик. Ошол эле кептин баары ошондой болот. Баягы жыл кылса эч эле кылмакпыз. Оңой, колдон келет. Көп деле баягы акча сарпталбаган тажрыйбалар көп, ошолорду алсакчы. Кыргызстанда болсо кара түтүн маселеси кышында аба булганган учурда гана көтөрүлүп, калган мезгилде эч ким көңүлдө эле бурбайт. Чечүү жолдору айтылганы менен ал сөз жүзүндө гана калып келүүдө. Бул боюнча бир дагы мамлекеттик органда жоопкерчилик каралбаптыр. Негизги милдеттер курчап турган чөйрөнү коргоо жана Токой чарба агенттигине жүктөлгөн болсо, бир топ укуктары башка органдарга берилип калган. Агенттик болгону жергиликтүү бийликке экология маселесине келгенде кеңеш гана бере алат. Биз жана эми транспортту өтпөйбүз, ошо транспортту которуш керек, катализаторлорду же газга которуш керек. Бирок айтып атам, ошо жана экинчи факторлорду эсептеп туруп, анан үчүнчү транспортко өтсөк. Анткени жана маршруттарды, могу коридордорду баарын биринчи тактап албайынча эми транспорт жайында деле жүрүп атпайбы. Анан ошо жанагыдай бензинди эметкиле тазалайлы дейт. Бул эми мен ойлойм, муну жанагы экинчи факторду карабай туруп муга эле басымды кыла берсек мындай көп эмеге жетпейбиз. Бирок муну да жасаш керек албетте. Кара түтүн маселеси бир эле мамлекеттик деңгээлде чечилет деген дагы туура эмес. Ар бир жаран мүмкүнчүлүгүнө жараша абаны таза кармоосун ойлонушу зарыл. Бул жагын Максатбек Абдышев башта эле ойлонуп койгон. Эми ал кыздар үчүн жасаган чакан арабасын 4-дөңгөлөктүүгө айлантууну пландап жатыптыр. Эгер эмне кылса заказ кылса, мен 4-дөңгөлөктүк кылып жасап аны деле чыгарып берем. Кимге ошондой керек болсо. Бирок электронный кылып Кытайдан чыгып атпайбы аккумуляторлор, ошону улаш керек. Ичинде кандай руль орнотуш керек. Анан ошон менен эле мисалы 2 киши отуруп кете берет. Мисалы 2 кишилик машиналар келип атпайбы. Аларга калганда бул жеңил болот да. Туура, ал бензин менен жүрөт, бул антпейт.
Электрон деп жасап койсо болот. Биле электрон деп велосипедтер жүрбөйбү? Иши ошонукун койсо деле болот буга. Булар жеңил техника да. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча абанын булганышынан жылына 7 миллиондой адам көз жумат. Миллиондогон жарандар өнөкөт ооруларына кабылат. Дүйшөн Шаршенбеков, Фахзат Түлеев, НТС.